Ырчы Анжеликага окулган кара дубаны ким тараткан? Видеону биринчи болуп тараткан адамды жаныма жолотпойм. Кечээ интернет барактарына ырчы Анжелика Кайратовага окутулган кара дубанын куржунун мүрзөдөн таап алган видео тарады. Бул тууралуу көптөгөн суроолор бериле берген үчүн ырчы өзү интернет баракчасынан жооп жазган. Бирок айрым бир интернет булактарында «Анжелика кара пиар кылып жатат» деген сөздөр тарады. Мындай ушактарга жооп кылып, ырчы Инстаграм баракчасына кайрадан пост жазып чыкты. Анжелика ушактардан тажаганын билдирип: «Абдан ызы чуу кылбай эле коюңуздарчы, сураныч. Мага тиешелүү нерсени мен көрдүм, жооп бердим, болду да эми. Пиар деп жаткандарга айтаарым, пиар эле болсун. Сүрөттү тапкан балдарга рахмат айтып коюшканына. Ал эми биринчи болуп Ватсаптан тараткан адамды жаныма жолотпоорумду туура көрдүм. Менде баары шүгүр», — деген пикирин айтты. Бул постту окуган окурмандардын басымдуу бөлүгү ырчыны колдоого алышып, өзүнө жакшы кароосун суранышты. Булак Барометр чекит kg. Мүрзө казып мондай бир эме таап алдык көмүлгөн жерден. Бул жерде кыздын сүрөтүндө ийне тартылыптыр. Анан мондай идиште свеча бар экен. Мындай таканы коюптур, анан туфелеш така. Анан мына баягы кайсы бул? Анжелика окшойт бул. Ушунун сүрөтү коюлуптур, ийнелери сайыптыр монтип. Анан баягы туздар жүрөт. Баягы чач. Дагы эмне? Кошка деген эмеси бар экен. Баягы көп нерсе бар экен. Буну бирөө окутса керек. Мына мындай. Бүгүнкү число 13, 0 0 0 1 02-айы 2019-жыл.